Кутмандуу, кечиңиздер менен ардактуу замандаштар, НТС Спорт телеканалы кайрадан назарыңыздарды аймактарды өнүктүрүү жылына карата бүткүл дүйнөлүк платоо федерациясы тарабынан уюштурулган ВФ 58 Профайт 23 мелдешине бурмакчы. Буга чейинки беттештерде дагы мына ушул биздин өлкөнүн жана коңшу Өзбекстан, Казакстан мамлекеттеринен, Тажикстандардан келген спортчулар беттешке мына бүгүн ошол мелдештердин экинчи бөлүгүн назарыңыздарга сунуш кылмакчыбыз. Азыр назарыбызда мына ушул кызыл буруштагы мушкер болот. Анда эмесе биз мына ушул азыркы учурда биздин маңдайды экранда турган спортчу бул кыргызстандык спортчу. Кенин дагы айта кетели, анын көкбурчтагы Нурлан Курманалиев, анын салмагы 61 килограмм, боюнун узундугу 175 сантиметр, эрежесиз эр уруш боюнча Азиянын чемпиону, грэплинг боюнча дүйнө биринчилигинин коло медалинин ээси, профессионалдык рингде 8 беттеш өткөрүп баарында жеңишке жеткен. Демек мындай учурда биздин мушкердин дагы мүмкүнчүлүгү көбүрөөк экенин айта кетсек болот. Бул Нурлан Курманалиевтин кайманаты Ак Илбирс экенин дагы эсиңиздерге сала кетели. Ал эми кызыл бурчтагы мушкер бул Искандар Сайтбек болгон. Бул спортчу Тажикстандын Сагди облусуна караштуу Исфара шаарынан келген. ММА боюнча Исфаранын чемпиону, боюнун узундугу 170 сантиметр, салмагы болсо 61 килограмм. Ал эми анын бет маңдайында мына ошол биздин спортчу ал менен майданга чыкты. Демек эки спортчу бул мелдеште өзлөрүнүн күчүн сынайт. Демек эки спортчунун салмагы бирдей, дээрлик боюнда эч кандай айырма жок болгону мына ушул каршылашууда биздин спортчуда бир аз тажрыйбалуу десек дагы болот. Демек мына беттештин алгачкы буруш башталышында эле эки спортчу тең бири бирин аңдып билип, бири бирин дана окугандын ордуна дароо кармашка кирген жана бул жерде эми биздин спортчу абайлабаса муун тукмасына дагы кабылып калышы толук ыктымал. Бирок ыңгайсыз абалда, ыңгайсыз учурда демек дээрлик мүмкүнчүлүктөр бирдей деп айтсак дагы болот. Тажикстандык спортчу бул Исфара шаарынан келген экенин дагы айттык. Ал ММА боюнча ошол өзүнүн аймагынын же болбосо шаарынын чемпиону экенин дагы айта кетели. Кармашууланып жаткан кез жана эми колдорун кайрып тийиштүү учурда, тийиштүү жерде өз аракеттерин көрө алган спортчулар десек болот. Албетте бул физикалык жактан деле негизи адамдын күчү мына ушундай туура колдонбосо өз учурунда кетип мына ушундай дарман куруп да калат. Демек булар жөн мына ушундай куру эле экөө бири бирин камалып калгандын ордуна баардык аракеттерин көрө андан ары улансоло жана мыкты бир бул жерде муунту ыкмасына алган жана эгер деле ушул аракети оңунан чыгып калса анда демек биздин мушкер тактап айтканда Ак Илбирс мөөнөтүнөн мурда жеңишке жетет жана бул анын аракеттеринин бири болсо керек болот. Жана ооба, албетте муун тыкмасы менен эми Нурлан Курманалиев өзүнүн Тажикстандан келген атаандашы Искандар Сайтбекти эми мынтип муун тыкмасы менен жеңип олтурат. Албетте бул жеңишке биздин спортчубуз кандай жеткени дагы албетте кайтылоодон улам толук көрө алабыз. Ага чейин мына эми спортчу 1:11 да муунту ыкмасы менен өзүнүн атаандашын үстүнөн жеңишке жете олтурат. Чын жүрөктөн куттуктайбыз Нурлан Курманалиевдин кийинки беттештерине дагы ийгилик кылабыз. Муну менен эми анын профессионалдык рингдеги 9 беттеш өткөрүп баардыгында жеңишке жетти деген жаңы өзүнүн кадамын, жаңы өзүнүн тарыхын жазып кое алды Бали Азамат эли. Нурлан Курманалиев, Нурлан Курманалиев мына ушундай. Албетте мына ошол эми кайталоодон кийин кийинки биз беттешке назарыбызды бурмакчыбыз.